Roma komandasının Kürmanlar. Gustavo Roma komandası 3-1 hesabında ottu. Anlaşılsa Allah'ın rızası kalsın. Hey! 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 Қандай болды негізі? Соның болды, соның болды. Біздің бірінші отырыс соның болды. Қандай болды ойын сіз үшін? Күткендей болды. Күткен үштей болды. Ойында ұстай, ойында ұстай болды біздің ойын ұстай болды. Соңыз Малады, күргіз жігіттер, маладыз. Маладыз. Кыргызстан бүгүн менин досум туулган күнү, анда чоң белек кылып берди. Туулган күнүң менен деп саналган. Кыргызстан утту. Кутманга чоң рахмат. Байматов, жо, возвращение твоё. Кутман, сен мыктысың. Ты Кутман. Ставчик. Лучший ты. Кута. Биздин дарбазачыбыз билбегендерге. Дагы кайсы оюнчубуз өзгөчөлөндү? Эме? Мика деген Мирлан Мырзаев. Мирлан Мырзаев жакшы ойноду. Валерий Китчин жакшы сүйрөдү командабызды. Бүт заштан ошо кармады ошондой айткандай. Ошо Азамат Байматовго эртерээк выздоровление каалайбыз. Ошо Кыргызстан алга. Кыргызстан өз тарыхында биринчи жолу Азия кубогунда ойноп жатат. Эми мына мынтип Азия кубунун тайпалык баскычынан да чыгып жатат да. Кандай сезимдер болот аселерде? Сыймыктанып жатат. Сиздер көрбөсүңөрчү. Бизде кыргыздар үчүн аябай рахмат ойынына. Биз ушул Кудайдын буйругу менен Дубай шаарына келип калдык эле компания менен. Аябай сыймыктанабыз, ушул оюнга туш келдик жана биз балет этип келгенибиз үчүн аябай сүйүнөбүз. Эң сонун ашып. Супер, вообще супер. Молодцы кыргыздар. Кыргызстанда футболго барчу элеңиздерби? Дубайга келип, биринчи жолу келип футболго катышып, мен эми мындан кийин футболдун бир да эмесин калтырбай катышам. Мен бир үчүн абдан кубанычтабыз. Бүгүнкү оюнду көрүп, жүрөгүбүз толкундап, башкача сезимдер менен кетип атабыз. Мен биринчи жолу Кыргызстан ушул Дубайга келип, кыргыздарга биринчи жолу балет этип атам. Азамат кыргыздын алгылары дайыма алга жүргүлө. Кыргызстан супер! Кыргызстан класс! Кыргызстан высший пилотаж! Кыргызстан супер! Кыргызстан класс! Кыргызстан высший пилотаж! Оюн кандай болду? Ойнабай жакшы болду оюн. Эмнеси менен жакты сизге? Кайсы оюнчулар жакты? Мирлан Мирзаев жакты биринчи очеркте. Себеби жакшы учурларды жаратып жатты жана 3-1 менен уттук. Бул Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу Кубок Азия катты түшүшүбүз жана группадан чыгышыбыз бул Кыргызстан үчүн биринчи жолу. Биз аябай сыймыктанабыз Кыргызстан менен жана туруп балет эттик Кыргызстанга. Аябай кубанычтабыз. Биринчи жана экинчи оюн Кыргызстанда көрдүм эле.
Аллах Таалам буйрук кылып тур, эми Дубай шаарында команданын жанында болушунча кыйкырып жан үрөп балет эттик. Ошонусту актап Кыргызстан командасы утуп берди. Молодцы, азаматтар. Болсо Абу-Дабидин Эмиратынан келдик. Биздин бир гана Абу-Даби Эмираты эмес, Асал Хайма, Шаржа, Ажман, бүт бардык эмираттардан келип бүгүн Кыргызстанды колдоп атабыз. Алыскы жакынбы ага карабай, мынакей биз алыскы жактан келип колдоп келип атабыз Кыргызстанды. Мен сый мыктанам абданчы ошо Кыргызстандын. Үнүңүз бүт калган турбайбы? Кечке кыйкырып болбой калды колубузда. Сиздер үчүн оюн кандай болду? Высший болду, высший. Баары молодцы, Рахман ушундай бизге майрам подарок эткенде футболисттерге чоң ыраазычылык. Эмкөйүндө да келебиз. Акыркы жолу мындай көрсөтүп ырдап коесуздарбы бир жолу ушул акыркы футболисттер үчүн Кыргызстан үчүн негизи эле акыркы саламарды жолдоп. Кайсын тырдай эле. Кыргызстанды колдогом. Алга! Кыргызстан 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 алга! Мына ушундай бардык көрөрмандар уже тарап оюн бүтүп жатат. Өзгөчө маанай, өзгөчө сезимдер Кыргызстан курама командасы мына ушинтип Азия кубогунан кийинки баскычына чыгып жатат. Эмкиде да утсун Кыргызстан. Кыргызстан дайыма утсун. Кыргызстан балдарга өмүр каалайбыз, ден соолук каалайбыз, жеңиш каалайбыз. Ар дайым жүздөрү жарык болсун, жеңип жүрүшсүн. Кыргызстанда ушундай Кыргызстан курама командасы ушундай чоң стадион ойноду, бирок Кыргызстанда дайсык бар, азырынга чейин стадион жок да, анан суранып кетпейсиздер ушул мамлекеттен, өкмөт башчылардан. Көтөнчө стадион курсун деп. Стадиондордун баары европейский стандарт менен салынган, бүт футбольный полялардын баары сонун экен. Көрөрмандарга да жакшы, футболисттерге да жакшы, баары жакшы экен. Кыргызстан футболчуларына чоң ыраазыбыз. Кыргызстан өкмөтү бизге да ушундай полеларды салып берсин, жаш балдар өссүн футболдон. Өссүн. Бийлик башчылар кам көрөбүз. Давай жакшы. Мына биздин балдар сиздип Кыргызстан курама командасын колдоп. Жакшы оюн болду. Кыргызстан. Эже мал балам бүтүп кетпейби, жакшы сүйлөйт да. Бизде мына мындай кичинекей көрөрман бар экен. Оюн кандай болду? Жакшы да. Жакшы болду да. Келечекте футболист болосуңбу? Ооба да, футбол ойнойм да. Мына бул эң чоң көрөрман футболдун. Эң катуу кыйкырды. Кыргызстан бурады, көч. Кыргызстанды, Кыргызстанды, эмза. Кыргызстанды. Кыргызстан. Кыргызстан. Кыргызстанды. Ай, молодец. Жеңиш кут болсун. Баарыңыздарды жеңиштер менен куттайбыз. Эми кайрадан жолушканча ушул оюндарда көрүшөлү баарыбыз. Ага, чоң рахмат. Шумкарга чоң рахмат. Оюн жакшы болду. Кыргызстан курама командасына ийгилик каалайбыз. Ийгилик, утуштарды каалайбыз, ден соолук каалайбыз, жеңиштерди каалайбыз. Ура! Ура! Утуп алды. Ура! Ура! Бүгүн майрам Кыргызстан үчүн. Кыргызстан үчүн майрам бүгүн. Ура! Жеңиш кут болсун. Жугумдуу болсун жеңиш. Ийгиликтүү болсун. Ура! Ура!